Тынч жаткан элиме душман келип кол салды. СССРдин жеринде кандуу согуш башталды. 41-жылында күз айында кымындай жаш балдар элек биз айылда. Кандуу согуш башталды батыштан бери. Кайгы муң зар каптады бүт айылга. Күн тутулуп караан күн түшкөн өңдү, күлкү калды күйүттүн кучагында. Чак түш эле почточу Аваз келди. Чакыруу деп атама кагаз берди. Чанагынан көзүнөн жаш кылгырып, чай ичпестен атакем карап жерди. Чоң үшкүрүп, «Балдарым, балдарым», – деп чогуу турган апама мындай деди: «Эртең биз аттанабыз кан майданга. Эл жерге келебизби андан кайра? Эстебес эки кызды жалдыратпай, эстүүсүң, арпаяным, белди байла». Эненин акылдуусу, кайраттуусу, эмгеги чоң сыналат ушундайда. Ардагым, уулум, кызым, алган жарым, арман ай, жан күйгүзөт калгандарың. Ардактап балдарымды жакшы баккын, ар кимге кор болбогун, зарланбагын. Атыштан аман эсен кайра келсем, ай чиркин, жалп деп өчүп жанган жалын. Өпкүлөп атам бизди улам жыттап, өзөгүн өрт аралап, жүрөк сыздап, «Өлбөсөм, өзүңөргө кошулам», – дейт, өчөшкөн душмандарды жеңип чыксак. Өңүрөп апам, атам, биз төртөөбүз өткөрдүк ошол түндү ыйлап сыктап. Эртеси аталарды жөнөтчү убак, эсепсиз ызы чуудан кулак тунат. Энеси, алган жары, жаш балдары ээрчишип баратышты улап чулап. Эрдин кесе тиштеп ата агалар эл жерин көзү кыйбай карап турат. Бир үйдөн ата, бала, ага ини баарысы жөнөп жатты ушул күнү. Ботосу өлгөн төөдөй боздогондо бооруңду ачыштырат эне үнү. Боз улан, жаңы үйлөнгөн жаш жубайлар бозоруп соолгон өңдүү, ачык күлүү. Алдында «Өлүп калбай бул көрөк», – деп, кемпир чал «Биз өлгөндө ким көмөт?» деп, ак сакалы жашка жуулуп, сай сөөк сыздап, колунда таяктарын турду өктөп. «Кош, кош», – деп кетти аталары конушунан. Калгандар кала бердик өксөп өксөп. Атамдан кат кабар келбей калды, урмат сый уул кыздан көрбөй калды. Үмүттү үзбөй күн түн жол карадык үчөөбүз ыйлаганга арга барбы. Сыздатып кээ бирлердин үй бүлөсүн жиберди кара кагаз, суук кабар. Танк алдына тайманбастан барышты, эл жер үчүн душман менен атышты. Эч тайманбас биздин баатыр аталар элибизге жеңиш менен кайтышты. Жеңиш күнү алыстагы от болуп көрүнчү эле, араң жанган чок болуп, өрттү, чаңды кечип чабуул салганбыз, жеңиш күнүн жакындатып алганбыз. Бул жеңиш күн майрам, баары жыттанган адамдардын самайларын ак чалган, көздөрүнөн жаш кылгырып шаттанган. Жеңиш күнү, жеңиш күнү, жеңиш күнү. Ырбабасын мындан ары жараңар, ыйлабасын кемпир чалдар, балаңар. Капа болом, каңырыгым жалындап. Барган сайын суюлганга араңар, бубак басып, аппак болуп чачыңар, улам ары кетип барат жашыңар. Урмат кылып унутушпай турпактар, кылымдарга күбө болуп атыңар. Жеңиш күнү алыстагы от болуп көрүнчү эле, араң жанган чок болуп, өрттү, чаңды кечип чабуул салганбыз, жеңиш күнүн жакындатып алганбыз. Бул жеңиш күн майрам, баары жыттанган адамдардын самайларын. Согуштун аты жаман, түрү жаман, соолутуп кырып жатса адамды адам. Мындайды мыкаачылар жырткыч каалайт, болбосо тынчтык дешет бүткүл аалам. Бизге эмес, жер шарында жашаганга орносун бейкутчулук жыргал заман. Тынчтык керек назик күндөргө, наристенин сүйкүмдүү көзүнө, улан кыздын ак мээримдүү тунук сүйүүсүнө. Тынчтык керек назик гүлдөргө, наристенин сүйкүмдүү көзүнө, улан кыздын ак мээримдүү тунук сүйүүсүнө. Тынчтык керек агып жаткан сууга да, тынчтык керек асман кучкан бууга да. Согуш бузат, таттык болсун. Урпакка ураан болгон улуу жеңиш.